Саламатсыздарбы, жашоого машыгуучулар, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Мен Кытайдан келдим. Экинчи мега марафонго баштап атабыз. Бул укмуш марафон эмне жөнүндө десеңиздер, ушул 2024-жылды акча жылы деп жарыяладым. 7ден 70ке чейин ким катышса дагы, ошол киши акча маселесин чечип, определенный мысленный установкаларын өзгөртүп, анан акчасын көбөйтө баштайт. Эгер акча жөнүндө, балаңыздын акчага сабаттуулугун, өзүңүздүкүнү, жолдошуңуздукун, туугандардын акча сабаттуулугуну жогорулаткыңыз келсе, анда экинчи мега марафонго катышыңыздар. Стимул катары белектерим бар. Ким катышса, ошол катышкандардын ичинен мен Ташкентке жолдомо, Турцияга жолдомо, 100 000 сом акча, ошол эле убакта марафондун башкы байгеси ушул тулпар. Көргөнүңүздөрдөй, мына бул жерде Турция бар, бул жерде Өзбекстан бар. Эки өлкөгө барып, жакшы белектерди алыңыздар. Бирок белек маанилүү эмес, маанилүүсү акча жөнүндө үйрөнүп алып, мындан кийин акчаңызды көбөйтүп, бактылуу, бай жана ийгиликтүү болушуңузду каалайм.